2 октябрда президент Садыр Жапаров өлкөдөн күч менен чыгарылган журналист Болот Темировдун өзгөн айланма жолу тууралуу иликтөөсүнө жооп берди. Жапаров адаттагыдай мамлекеттик кабар агенттигине маек курду. Анда президент өзгөн айланма жолун салуу үчүн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин баласы Таймураз Ташиев инвестор тапканын ырастады. Жапаров жол салууга мамлекеттин акчасын салсак ондогон жылда барып өзүн актайт деп. Ошондуктан өзгөн эле эмес, өлкө боюнча башка дагы жолдорду жеке жактарга берүүгө даярбыз деп Суу Самыр, Кемин, Ош шаары жана Ноокаттагы жолдорду атап өттү. Бир топ жолдорду бергенге даярбыз. Бирок бир дагы компания же жеке жактар мен салам деп келген жок. Анткени жол өзүн өзү узак убакытта актайт. Ал эми өзгөн айланма жолун салып жаткан Таймуразга рахмат эле айтпайлыбы. Акчасы бар адамды издеп инвестор таап келип салып жатканына ыраазы болушубуз керек. Таймураз эгер мамлекетке зыян келтире турган болсо, өзү ачкан компанияны киргизмек беле. Андай боло турган болсо бат эле билинип калаарын жакшы билет да. Мамлекетке пайда келтирип жаткан үчүн ишенимдүү түрдө киришип жатат да. Бул жол салынып бүтсө акылуу болот. Трассанын узундугу 14 чакырым, туурасы 22 метр. Долбоор 2 миллиард 600 миллион сомго бааланган. Анын ичинде 197 жана 77 метрден турган 2 көпүрө салынат. Бул жол салынса, Бишкек-Ош каттамындагы айдоочулар өзгөнгө кирбей, жол тыгыны азаят. Ал эми президент өзүнүн уулу Рустам Жапаров тууралууда суроолорго жооп берип жатып, баласы көлдө Борбор Азияда аянты боюнча эң чоң гольф аянтчасын курдуруп жүргөнүн билдирди. Президенттин айтымында бул аянтча эмдиги жылы ачылат. Андан сырткары баласы өлкө боюнча ар бир айылга жарыгы менен камсыз болгон футбол аянтчаларын куруп баштаганын кошумчалады. Мурда президенттердин балдары качан жардам берчү эле? Тескерисинче келе дешчү эмес беле, чынбы? Эң негизгиси мамлекетке зыян келтиришпесе болду. Жасап жаткан иштери мамлекеттин иштери менен аралашпайт. Инвесторлор менен иштеп жатышат. Мен дайыма баарына, балдар инвесторлор менен иштегиле. Өлкөгө инвесторлорду тарткыла. Тапкан пайдаңарды эч качан мамлекеттен тышка ташыбагыла. Тескерисинче сырттан мамлекетке ташыгыла. Мына ошондо Кудайдын алдында да, кыргыз элинин алдында да жүзүңөр жарык болот деп айтып турам. 1 октябрда журналист Болот Темиров өзгөндөгү жолго Таймураз ээлик кылат. Ташиев баласына эч козгой алабы? Аталышындагы иликтөөнү YouTube каналына жарыялаган. Анда өзгөндөгү айланма жолду Тез жол компаниясы салып жатканы, компаниянын негиздөөчүлөрүнүн катарында Камчыбек Ташиевдин баласы Таймураз Ташиев бар экени жана ал жолду мурдагы транспорт министри коррупция беренеси менен соттолгон Нурлан Сулайманов менен бирге куруп жатканы айтылган. Ал эми Рустам Жапаровдун ысымы буга чейинки иликтөөлөрдө дагы аталган. Май айында OCCRP, Темиров Лайф жана Клоп медиалары биргеликте иликтөө жасаган. Бул иликтөөдө өлкөдөгү ири курулуш долбоорлору президент Садыр Жапаров жана президенттин иш башкармалыгынын башчысы Каныбек Туманбаевдин жакын адамдарына тиешелүү компанияларга берилгени айтылган. Бул иликтөөдө Рустам Жапаровдун дагы аты аталган эле. Президент же бийликтеги чоң кызматтагылардын жакындарына, же балдарына байланыштуу чуулар жаңы эмес. Убагында Аскар Акаевдин үй бүлөсү мамлекетти башкарып калды дешчү. Уулу Айдар менен кызы Бермек 2005 жылы бир топ эреже бузууларга карабастан жогорку кеңешке шайланып, инкылаптан кийин мандаттары алынган. Курманбек Бакеевдин уулу Максим 2010 жылдын апрель окуяларына чейин Цари деп аталган инвестиция, өнүгүү, инновациялар агенттигин башкарып турган. Ал бүтүндөй өкмөткө тете таасирдеги агенттикке айланды деген пикирлер айтылган. Башка Бакиевчилер да чоң кызматтарды ээлегенге жетишкен. Икрам Элмянов — это, наверное, единственный киргиз, который отказался быть и депутатом, и работать где-либо на госдолжности. Алмазбек Атамбаевдин уулдары кызматта болбогону менен айдоочусу баш болгон жакындары өтө таасирдүү кызматтарда турганы маалым. Президент Садыр Жапаровдун билдирүүсүнө пикириңиз кандай? Өзүнүн жана айланасындагылардын уулдарын өзү айткандай тизгиндей алабы? Оюңузду жазыңыз. Каналга катталууну унутпаңыз.